Саламатсыздарбы, мекендештер! Азыр 21-кылымда биринчи эле жолу эмне, бул сотка. Кичинекей төрөлгөн баладан баштап чал кемпирлерге чейин сотка кармайбыз. Бир жагынан жакшы, сотканы бүт баардыгыбыз камап калдык, баягыдай телеграфка барбайбыз, телефонго барбайбыз. Бирок бир жаман жери бар экен: ушул көгүлтүр нурлары көздүн неме, көрүүсүн аябай жок кылат экен да. Ультрафиолетовый нурларын аябай эме кылып туруп, анан кийин көздү бузат экен. Глаукома, жанагындай катаракт деген оорулар аябай көбөйүп кетти да бизде. Өзгөчө компьютерде отурат балдарыбыз, азыр только соткада отурат. Ошо мен 2 жыл болду мен өзүм тааныганыма. Могу оправасы турмалин экен, а болбосо көз эмеси, айнеги болсо лечебный экен. Мен -5те турчумун да, көзүм көрчү эмес эч кандай. Тиги мага окуганга дагы, телевизор көргөнгө да өзүнчө аптекадан алгам да, көрүнүп алгам. Бирок алардын баары, ал очким жапжаңы эле бойдон калып калышты. Үч очким бар болчу. Анан ушул очкини алгандан бери көзүм оңолду, кайра жапжашнакай көрүп калдым. Кытышчы, жашакчы, анын баары жок болду. Ошон үчүн мен мекендештериме суранар элем: ооруй электе, глаукома боло электе, катаракт боло электе ушул очкини тагыныңыздар. Сотканы караганда, компьютерди караганда, өзгөчө жаштар компьютерде отурат кечкеде. Анан кийин мен азыр көрсөтүп коеюн муну, эмнеге мындай деп. Мынакей, могу, мына көрдүңбү, очкиден өтпөйт көгүлтүр нурлар. А моундай көгүлтүр нурлар кичинекей жаш балдарыбыздын көздөрүнүн баарын бузуп атпайбы, кемпир чалдардыкын да бузуп атат. Ушул очкини алыңыздар, результат аябай жакшы болуп атат мындан. Румсияны менин укканым боюнча, бул баягы кан айлануу, көздүн кан айлануусун жакшы кылат, баштын кан айлануусун жакшы кылат, туурабы? Башы, айткандай, баш оорубайт. 2 саат, 3 саат дагы отура бериңиздер, баш оорубайт. Внутренний ченелик давление жок болот, внутренний плазма да жок болот э. Иә. Зренияныкыбы кандай? Бул зренияныкы эмес. Мындай жөн эле. Жөн эле. Жөн эле. Айтып атпаймынбы, мен турмалин, бери оправасы турмалин болгондуктан. Бирок зрение восстанавливать этилет да, туурабы? Восстанавливать этилет и баш оорубай калат экен, канча отурсаң дагы. Жана телефонду караганда, компьютерде отурганда да ушуну колдонсо жакшы экен. И бул аябай жакшы экен да, бул аябай. Айрыкча жаштарга жакшы экен. Мен результат, азыр баасы 3000 сом. Бирок көпкө жери Көпкө жетет. Кичинекей балдардыкы да чыгып атыр. Кичинекей балдардыкын 6 жашка чейин кичинекей размер, 6 жаштан өйдө ушул баарын тагына берсе болот.